Май майрамдык күндөрүндө, 4-5-майда Бишкекте ири спорттук окуя, Мурас футболдук турнири өтөт. Оюн талаасында 12 команда. Командалар курамы спорт ышкыбоздорун кайдыгер калтырбайт. Топ талаасында күч сынашкандар: Кыргыз Республикасынын президентинин администрациясы, бизнес өкүлдөрү, маданият ишмерлеринин өнөр командасы, массалык маалымат каражаттары, спорттук федерациялар, футбол ардагерлеринин Алга командасы, облус жетекчилери, шаар мэрлери жана район акимдеринин аймактар командасы, Жогорку Кеңештин депутаттары, дин кызматкерлери, Ыйман командасы, Кыргызстандагы чет өлкөлөрдүн элчилери, ооруканалардын башкы дарыгерлеринен турган Ден соолук командасы, жогорку окуу жайлардын ректорлору, мектеп директорлорунун Билим командасы. Беттештер 4-5-май күндөрү коомдук биринчи каналда, КТРК Спорт телеканалында түз эфирде көрүңүздөр. Бүйүр кызытчу бул оюндарды өткөрүп жибербеңиз.